Жалпысынан алганда 46 китеп болуптур. Анан жазганда уялып эле жүрдүм. Колунда килеми бар экен, акчасы көп экен, аныкы чыга берет дегендер көп эле айтылды. Паракорлук бийлеп турган заманда падышанын жакшысын көргөндөр аз. Акын болгондон кийин, албетте, бул поэзия тарабында жаатында иштеп атам. Тыным жок, колум бошосо эле болду, ошол ыр жазам. Китебим чыкты, «Өмүрдүн алтын казыгы» деген китеп чыкты. Анан кийин Курандын, өзүм которгон Курандын төртүнчү басылышы чыкты. Ошол себеби кичине элге, журтка керек экен, ошол төртүнчү басылышын чыгарып, анан ошол кичине баягы бизче айтканда таркатып, сатып, ну, нан кылып дегендей, ушул ошо менен экен. Илгери ушул килем сатчу элек, айлыкты чоң алчубуз. Анан анда бир өзүң иштеп турган убакта бапырап, кичине кенен кесир жашайт экенсиң. Азыр болсо ушул китеп сатып калдык. Себеби китеп деле өтпөйт Кыргызстандабы, башка жерде билбейм китеби, бирок менин китебим, кудайга шүгүр, астан астан өтүп атат. Айрыкча ушул куттуу Куран, ошол кыргызча мааниси, ошол которулуп, ошону ушу төртүнчү жолу басып чыгардым. Элге, журтка бир аздан кетип атат. Ошонун эсебинен кичине, мындайча айтканда, оокат кылып атабыз. Жалпысынан алганда 46 китеп болуптур. Баягы бирден, экиден, анан үч томго кайрылып чыкты, беш томго чыкты кайрып, анан 10 томго кошулду. Куранды ошол эме болгон үчүн төрт жолу чыгардым, 7000 эмеси менен. Анан бир «Ыймандан тилим тазарат» деген пайгамбардын хадистери беш жолу, алты жолу ушундай болуп калды спрос, ага чыгардым. Анан ушундай кайталанып, керектүү убакта. Эл деген бул тараса да, ушул кайсынысы экенин бир күндө биле албайсың. Бир жылда, жарым, 2 жылда барып анан айтылат: «Баланча китебиңиз жакшы экен, түкүнчө китебиңиз жакшы экен, ошол керек экен», — дейт. Андан кийин барып чыгарасың. Ал эми мындай баягы товардай кылып эле баягы эмесин карап чыгара албайсың. Бул китептин жаратылышы да аябай оор, узак, и сатылышы да узак. Анан элдин жүрөгүнө жетип, андан кийин ошо эл журт айтып кала турган убакыт келет. Бул дагы баардык эле жүрөктөрдү аралап кетпейт. Ушу чанда чанда гана окурмандар айтып, анан ошондо баягы кадыр урматыңдан ошондо билет. Ошого бир топ убакыт керек да. 30 жыл ошол эки ишканада жүрүп, эч нерсе жазганым жок, оюма да келген жок. Ушу план эле толтурсам болду, мамлекеттин ошо оор жүгүн көтөрүп, ошол кээде кээде мамлекеттик сыйлыктарды берип калат. Ушуну менен эле баягы, мындайча айтканда, өмүр ушуну менен өтүп калды да. Анан кийин мынагу СССР кулады, 90-жылдар келди. Анан ошондо мен мынагу Кара Балта комбинаты бир аз жакшы ишканалардын катарында, союзда жакшы ишканалардын катарында болуп, кадрларым өсүп жетилип, бир аз убактым бош болуп калды. Анан баягы китепти көп окучумун, анан ошол жазгым эле келип калды, ушул 48, 49, 50, ушунун ортосунда. Анан жазганда уялып эле жүрдүм, муну жазсам, жашым ушуга келип калыптыр деп. Бирок жазгым эле келип туруп алды. Анан жазып, анан ошол биринчилерден болуп, ошол биздин, мисалы, Кудайберген Жуманазаров деген акын бар болчу, Жалил Садыков деген чоң акын бар эле, Жолдошбой Абдыкалыков деген, кийинчерээк Сооронбай Жусуев, Сүйүнбек Эралиевдер, мына ушулар мага жардам берди. «Эй, Надырбек, жашыңа караба, кудайдын бергени бул, буюрса, көп эле кийин алдыга деле өтүп кетесиң, жаза бергин», — деп. Анан ошолор жылуу сөздөрүн айтып, газета журналдарга кести. Анан мен дагы чоң жетекчи болгондон кийин тияк бияк эме кыла алчу эмес, мындай жок, керегиң жок деп отказ кыла албай, ошо кылып, мен өзүмдүн баягы жеке кадыр баркым аркылуу да, анан тез тез ырларым тез тез чыга баштады да. Анан бир ошо 92-жылы «Бүтпөс кумар» деген китебим чыкты, анан «Кызыл четин» деген ошол жылы чыкты. Анан ошол эле жылы мен орус тилинен дагы бир тилдерге которуп, бир жылда төрт китебим чыгып кетти. Анан баягы планды аткарып, анан анын натыйжасын көрүп, өзүм ичинен баягы план түзүп алып, муну мындай кылайын, жылдын акырында муну кылайын, эмдиги муну кылайын деп, ошо план менен жашаган кишимин да. Ошо мен ырларды да, ошо мынча ырларым чыкты, муну бияка котортоюн, муну Москвага берейин, муну андай кылайын деп жүрүп, анан мен ошо биринин артынан бири менин китептерим чыгып, анан кудай жалгап эле ушул ырдалып кетти. Мисалы, жанагы «Ак тилек» деп, ар үйдө аксакалдуу кары болсо, балпайган байбичеси дагы болсо, балдары баартап, эмгегинен жанында жаркылдаган жары болсо да, ушул биринчи кетти, Ала Тоого чыккан. Анан элдин баары ырдап кетти. Анан ушинтип эле, анан жүрүп жүрүп отуруп эле, менин ырларым аябай, мындайча айтканда, баягы мактанып кереги жок, мындай бир элге, журтка сиңген, популярдуу болуп калды да. Баласы бартап, эмгегинен. Жанында жаркылдаган жары болсо. Колунда килеми бар экен, акчасы көп экен, аныкы чыга берет дегендер көп эле айтылды. Бирок мага ошол обончулар келип, менден килем сураган жок. Кайра наоборот, кайра дагы ырларыңызды бериңиз, тигиндей мындай дегендер. Анан радиодон, теледен угуп калам, өзүм деле баягы жумуштан колуң бошобойт да. Анан жүрүп жүрүп отуруп, бир мен Жаштар союзунда иштеп турганда бир 200дөй бар болчу. Анан бери бир 15-20 жыл өттү, бир 50-100ү бардыр деп ойлойм да. Анан иштебейм деле, кээде таң калып калам, радиодон, телевидениеден берип атса. Бир талайлары абдан жакшы ырдалып жүрдү, унутулуп кетти. Бир талайы кадимкидей эле жашап атат ушул. Жана мисалы, «Ырдалып бүтпөйт махабат» деп Каникей Эралиева ырдады эле, көп жыл, абдан көп жыл турду. Анан эми кайра жаштар, жанагы эме Насип деген кайрадан жаңы обон менен, жаңы эме менен чыгарып жатышат. Өр менен ой жашап, жашап түбөлүк, ырдалыбай бүтпөйт, эй, махабат. Анан мисалы, адамдын көйгөйүнө, адамдын турмуштун көйгөйүнө жараша ырлар да жашайт экен да. Мисалы, азыр там ташын таштап кеткендер бизде жарым миллиондой болуп калыптыр. Илгери мен атамдын тамын таштап кеткенбиз, айла жок, ошол бир 20 жыл там кулптануу жетим турду, жетим болуп. Анан мен ини бир туугандарым Ошко алып кетип калдым, жашыраак болчу, ата энелери жок болчу. Анан ошону менен биздин там каңкайып эле калган. Анан ошондо «Айылга кат» деп мен ыр жаздым, кийин эле жаздым. Анан «Айылга кат» мурун эле болгон, ошол баягы көкүрөктө жүргөн экен. Анан азыр эми ошол «Айылга кат» Бүт эле мигранттардын гимни болуп калды. Эски там ээн турат кыштагымда, эбактан ээси жок деп бузбагыла, түбү бир тууган болом силерге мен, түңүлүп тизмеңерден сызбагыла деп. Эски там ээн турат кыштагымда, эбактан ээси жок деп бузбагыла. Мына ушуну азыр эл аябай ырдады. Мен мурда эле Москвага барсам, ушу бүт эле ушуну ырдайт. Байке, ырдап берет, кагылайын, ырда. Себеби илгери менин тамым жетим калган, атамдын тамы жетим калган, мен сөөгүмдөн чыккан бул ыр, жүрөктөн чыккан, ырдай бер. Карасак, кийин жолугуп айтат: «Байке, мигранттардын гимни болуп калды», — дейт. Болсо болсун, мына ошол турмуштун көйгөйү менен, турмуштун ошо кадамы менен кошо кете берет экен ырлар дагы. Ошол узакка жашай турган ырлар өзүнөн өзү жашай берет экен. Махабат ырларын неме кылышат эми, ошолор деле өзүнүн башынан өткөн да. Ошо бир жүрүп жүрүп канча жыл өтөбү, үйлүү жайлуу болуп калабы, бирок баягы жүрөгүндөгү баягы махабаттын маселелери өчпөй тура берет да, жанып. Бул өзүнчө бир кызыл чок да, өчпөйт, бир коломтодо бир сыяктуу ушундай өчпөгөн ушундай бир адамдын сезимдери бар да. Ошондон бирөөлөр ошол махабаты болсо, бирөөлөрдүн ыры аркылуу ырдайт, анан акындар болсо өзүнүн жаңы ырын алып чыгат. Мына ушундай нерселер да. Ошон үчүн мен жана ырдалып бүтпөйт махабат дегеним ал ошол ыймандан дилим тазарат, ырлардан көңүл жашарат, ыр менен жашап түбөлүк ырдалып бүтпөйт махабат. Бул тема эч качан бүтпөйт. Биз качан ушул бир акыр кыямат келип, ушу жер оодарылып кетмейинче бул жашай берет. 18 же 20 жашым же 30 жашымда болсо, бирөөлөр айтмак: «Ой, аның мындай экен, тигиниң мындай экен», — деп. Мен 50гө жакындаганда жаздым, анан эч ким эч нерсе деп айткан жок. Баягы акын жазуучулар айтпадымбы, мен баягы мындайча айтканда жетилип келдим да, баары эле жакшы экен. Мисалы, жалысады: «Ой, иштей эле акын турбайсыңбы», — деп. Анан чыгарып койгула, бул эл багар жетекчилер экен, чыгарып койгула, эч нерсе болбойт деп. Ушундай оң эмесин айтып: «Ой, бул ким экен, анан директор экен, ой, анын мунун мүмкүнчүлүк, акчасы көп», — какшыктаган жок. «Чыгарып кой, бул эл багар турбайбы», — деп туруп, ушинтип кайра ушул жакшы эмелер, жылуу сөздөрүн айтып отурду да. Ушул эле Сокем өзү ыр жазып кошуп, Сооронбай Жусуев, Сүйүнбек Эралиевдер, жанагы Кудайберген Жуманазаровдор, айтпадымбы, Абдыкалыковдор, булар мага мындайча айтканда бир туугандай болушту да. Бир туугандай болуп: «Ой, муну чыгарып кой, мунуң жакшы экен, мунуң чыгарып кой, жакында эле кууп жетип аласың бизди», — деп жылуу жылуу сөздөрдү айтты. Ал эми көрө албастар бар экен, ал мага айткан жок да, өздөрү ич ара бир кестке жазып коет кээде, анан мындай экен, андай экен. Эми сөзсүз сын керек экен да, аны биз туура түшүнүшүбүз керек экен. Ошондуктан жакшы да, жаман да баары айтылды. Анан мага мындай: «Ой, сенин ырың мынау жарабайт, мунун кереги жок», — деп мени бирөөлөр келип бутаган жок, анча мынча сын айтышты. Мен көп жерде айтам, Ала Букада бир жерде отурсак, жаштар экен, анан суроо бердик: жарым жылда ким китеп окуду? Бирөө кол көтөр, эч ким кол көтөргөн жок. Бир жылда бир китеп окуган барбы десем, эч ким китеп, эч бир китеп кол көтөргөн жок. Мен чыгып алып айттым: «Эми жакында маңкурт болуп кала турган жакындап калыпсыңар да, ушу курсагыңарды ойлобой, кичине көкүрөгүңөрдү ойлобойсуңарбы? Жакында балалуу чакалуу болосуңар, анан өзүңөр китеп окусаңар, кандай кийин болот?» — деп, ошол маңкурттук жөнүндө мен айттым. Чаткалда бир эле кыз баарына жооп берип жатты, калганы тымырап эле отурат. Ал кыз болсо ушу жака борборго келип, жанагы көп эмелерге катышып жүргөн кыз экен ошол. Анан калган бир 100дөй кыз отурат. Анан 100дөн бир эле кыз эме кылат, мүмкүн, уялып аткандыр, бир эле кыз такылдап жооп берип атат. Ошондуктан мен ойлоп атам, чын эле 100дөн бир эле киши окуп калыптыр. Ондон бирөө окуса да жакшы эле эди, андай болбой калыптыр да. Ошол аябай эме кылып, анан жанагыдай чукулап отургандар Нарынга барып, «Баарыңерде барбы телефонуңар, көрсөткүлөчү» десем, баары ушинтип көрсөтүп, бүт кымбат баалуу эмелер, бүт 10-класстын, 11-класс, кымбат баалуу эмелер, телефондор да. Мына ушуну көрдүк. Анан тааныштырды: «Бул Надырбек Алымбеков деген кыргыз эл акыны болот, тиги бу десе, тааныйсыңар» десе, бир да чыгып, «Биз, мен билем, китебин окудум» деп, бир да киши үн чыккан жок. Мугалимдер тааныйт экен да. Демек, ушул мен ойлойм, азыр ошол жанагы интернетти чукулап отургандар Айтматовду деле окушпайт да, мен ошого көзүм жетет да. Ошондуктан ушундай заман келип калды. Анан бирок эл ичинде бар, чанда чанда окугандар, эски кишилер көбүрөөк окуйт. Мындай бар китептерим, балдарым баардыгы окубайт да, сабасаң да окубайт кээ бирөөлөрү. Анан кийин бир талайлар өзүнөн өздөрү эле талашып окуйт. Ошондуктан мен ойлойм, кудай кааласа, келечекте маңкурт болбойбуз. Турмуш бул бирде төмөн, бирде синусоидальный, математиканын эмеси менен. Эми азыр мынагудай бир жаман нерсеге келип, баарыбыз эле жалкоо болуп, жанагы чукулап калдык. А бир күнү бир турмуш өзүнөн өзү келбейт да, кайрадан китеп окуганга апарат да. Быйыл чыкты. Анан эми мисалы, мына эң биринчи ырым окуп берейин силерге. Тагдыр экен. Ооз барбайт чындыкты жалган дешке, ооз барбайт чабалды балбан дешке. Тагдыр экен, акындыкка мен да келдим, китепти эл окубай калган кезде. Мисалы, «Жүрөгүм жаш» дейт. Мен абдан кыскача жазып калдым. Берекет тоолорумда мал жыттанган, берекет талааларда дан жыттанган. Ышкыбоз болсом дагы сөз багуучу, ырларым аз буруксуп бал жыттанган. Ыраазымын кудайга, жүрөгүм жаш, ырларды жаза элекмин чал жыттанган. Улгайганда кырда кабыл болбой, кыздарымдын кызматы анда санда, уулумдун урмат сыйы чанда чанда. Каңкылдап кара кемпир багып жатат, кабагынан жылдызы жанбаса да. Ошол кемпир ооруса жатып калат, омурткасы белинин катып калат. Аман эсен жүрсө экен дейм катарымда, ал болбосо жарык күнүм батып калат. Ушундай дуба кылуу эп болууда, чалдардын чабалдыгы көп кеп болууда. Бирок биздин дубалар кабыл болбой, чалын жуткан кемпирлер көп болууда. Акыйкат, чындык үчүн өлгөндөр аз, андайларды аздектеп көмгөндөр аз. Паракорлук бийлеп турган заманда падышанын жакшысын көргөндөр аз. Буту колу буулган элдер канча, бул дүйнөдө жемкорлукту жеңгендер аз. Эң башкысы, калың элдин арасында кудайдан коркуп жүргөн пенделер аз дейт. Чынында биздин эң бир касиетибиз бул кудайдан коркуучулук болуш керек да. Орустар богобоязненность. Кудайдан корксо, эч бир жамандык жерге барбайт, безилдейт. Ошонун өзү байлык, ошонун өзү рызкы болуп эсептелет. Анан биз болсо баарыбыз эле көкүрөк турабыз: биз кудайдан коркобуз, намаз окуйбуз, тияк бияк баарын кылат. Бирок нар жагында тормоз жок да, кээ ошондой болуп атат. Ушу кудайдан коркуучулук өзүңдү өзүң токтотуп турган тормоз да. Ошо тормоз болсо, элдин турмушу деле өтө берет.